Salma sanırım baldar. Bugün bizlerimizin fizik predmetinin serinci klaslar için video sağlıklı başlayız. Bugün köyde turgan temamız ütkürgüş türdü cana carış jarış tutaştıru. Gündelik praktikada elektrik çinciri bir ile gerekti öçüdün turbarın barız bileyiz. Barızın ülörü üstü elektrik gerekti öçülür bir neçe kurallardan turat. Misalığa alardı аларга электр приборларын қошсоқ болот электр приборларына телевизор муздаткыч электр ұсытқыштары, кир жуучу машиналар жана башка бір топ электр куралдарыбыз бар мына ошол электр куралдары үйлөрүбүздө өткөргүчтөрдө кандай жол менен туташтырылган адатта өткөргүчтөрдү эки жол менен туташтырабыз Удалаш жана жарыш өткөргүчтөрдү удаалаш жана жарыш туташтырууда силер сүрөттөн көрүп тургандай биринчи сүрөтүбүздөгү лампалар өткөргүчтөргө удаалаш туташтырылган ал эми экинчи сүрөттөгү лампаларыбыз болсо жарыш туташтырылган мына ушул өткөргүчтөрдө туташтырылган лампалардын электр приборлорунун ток күчүн чыңалуусун жана жалпы каршылыгын эсептөөнү үйрөнөбүз силер мурунку сабакта билгендей омдун законын эрежеси боюнча чынжырдын бөлүгүндөгү омдун закону эрежесинде каралган чынжырдын бөлүгүндөгү токтун күчү ал бөлүктүн очтарындагы чыңалууга түз ал эми каршылыкка тескери көз каранды экендигин билесиңер бүгүн биздин өткөргүчтөрдөгү ток күчү чыңалуу жана каршылык мына ушул ондун законунун жардамында кандай эсептелинип алынаарын көрөбүз өткөргүчтөрдү удаалаш туташтырууда бир эле электр куралын карабастан бир нече электр куралдары удаалаш туташтырылганына токтолобуз азыркы учурда бизге эки резистор удаалаш туташтырылганы көрүнүп турат Удалаш туташтыруда резисторларды кантип туташтырабыз бир резистордун учуна экинчи резисторду улап туташтырсак мындай туташтыруу удаалаш туташтыруу деп аталат бул учурда токтун күчү өткөргүчтүн тармакталбаган бөлүгүндө жана тармакталган ар бир резисторда Тоқтың күчі бірі-біріне бери баравар болыр. Мисалға, И баравар И1, баравар И2. Мұндағы И1, бірінші резістердің тоқ күчі, әлемі И2, екенші резістердағы тоқтың күчі. Әлемі чыңалы олсы, тармақтал баған, өткір күчтегі чыңалы ұ, тармақталған, Бірінші ә, резистор менен экинчи резистордун чыңалууларынын суммасына барабар башкача айтканда у барабар у бир кошуу у эки ондун закону боюнча биз чыңалуунун маанисин карай турган болсок у барабар и көбөйтүлгөн эр болуп табылат ал эми резистор менен экинчи резистордағы чыңалуулар өз өзүнчө табылса

демек балдар өткөргүчтөрдү удаалаш туташтырууда ток күчү бири бирине барабар ал эми тармакталбаган чынжырдагы чыңалуу өз өзүнчө турган эки резистордун чыңалууларынын суммасына барабар ошондой эле жалпы каршылыктагы эки резистордун каршылыктарынын суммасына барабар экенин көрдүк эми ушул жерде Мен сілерге сұрау берейін, егер де арбір қаршылықтың маңесі, арбір резістерді қаршылықтардың маңесі 10-10 қо барабар болсы, анда жалпы қаршылықтың маңесі қанчаға барабар болып. Сілер мұны оңғайлы тендемен жардамен тап қойдыңар. Демек, анда қарай тұрған болсы, әрбір барабар 10-ом, әрекі барабар 10-ом жалпы қаршылықты тапсақ, тендемен негізінде бізге жыйырма ом деген маани келип чыгат азаматсыңар силер муну оңой эле таап алдыңар деп ойлойм демек каршылык жалпы каршылык ар бир резистордун каршылыгынан чоң мааниге ээ боло турганын көрдүңөр эми өткөргүчтөрдү жарыш туташтырууга токтололу өткөргүчтөрдү жарыш туташтырууда балдар тармакталган ар ә, бир резистордогу токтун күчү жана тармакталбаган өткөргүчтөгү токтун күчү бири бирине барабар болбойт экен башкача айтканда жалпы ә, тармакталбаган токтун күчү эки резистордагы токтун күчүнүн суммасына барабар болот экен башкача айтканда и барабар и 1 қошу, и эки бул учурда биз ар бир учурдагы токтун күчүн омдун законунун формуласы боюнча таап ала турган болсок анда и барабар у бөлүнгөн әр, и 1 барабар у бир бөлүнгөн r бир и эки барабар у эки бөлүнгөн экиге барабар болот ал эми бул учурда болсо чыңалуу тармакталган жана тармакталбаган өткөргүчтөрдүн баардыгында мааниси бирдей болуп берилет экен у барабар у бир барабар у эки болуп ал эми жалпы каршылык болсо омдун законунун эрежесинин негизинде у бөлүнгөн эр барабар у бир бөлүнгөн эр бир кошуу у эки бөлүнгөн эр эки теңдемесинен бул учурда улар бири бирине барабар болуп калгандыктан 1 бөлүнгөн эр барабар бир бөлүнгөн r бир кошуу 1 бөлүнгөн эр ал эми жалпы R эрдин өзүн таба тұрған болсық, анда ә, сілер көріп тұрғандай, бир нече математикалық ә, туюнтмалардын негізінде бізге эр барабар эр бир көбөйтүлгөн r эки бөлүнгөн эр бир кошулган эр деген туюнтма келіп чығақ. балдар эми ушул жерден силерге дагы суроо берейин жанагы эле биз айткандай ар бир резистордун каршылыгы он омго барабар болгон учурдагы жарыш туташтыруу кезинде жалпы каршылыкты табууну тап бергиле мага демек балдар силер ар ә, ә, бир резистордун маанисин коюп жарыш туташтыруу кезиндеги жалпы каршылыктын маанисин таптыңар деп ойлойм анда чогуу карай турган болсок эр er бир барабар er он он эр эки барабар он он жалпы каршылыгыбыз анда бизге беш он деген маани келип чыкты демек мында удаалаш туташтыруудагы каршылык жалпы каршылыктын маанисине караганда жарыш туташтырылгандагы жалпы каршылыктын мааниси кичинекей санды бере турганын көрдүк балдар біз жарыш туташтыру кезінде чыңалу кошулганын байқадық. ал эми жарыш туташтыруу кезінде чыңалулар бір-біріне барабар боло турганын байқадық. Біз мындан емнені білсек болот мындан ә, кичинекей вольтты ә, лампалар берігіп, кошулганда удаалаш туташтырылганда баардыгынын чыңалуулары биригип келип тармакталбаган же болбосо жалпы чыңалуунун маанисин берип кое турганын билдик биз бул айтып аткан эрежелерибизди жаңы жылда колдонгон грирляндалардагы кичинекей лампаларда пайдаланат экенбиз себеби кичинекей лампалардагы грирлияндалардагы чыңалуулар кошулуп отуруп эки жүз жыйырма вольттук чыңалууга туура келип калат экен ошондуктан биз кичинекей лампадагы гриллиандадагы кичинекей лампаларды бири бирине удаалаш туташтырып отуруп анан кийин кадимки эки жүз жыйырма вольтту токко туташтыра алат экенбиз ал эми жарыш туташтыруу болсо биздин күндөлүк практикада дээрлик көпчүлүк электр приборлорубуз жарыш туташтыруу менен туташтырылат экен себеби биздин электрдик приборлорубуз эки жүз жыйырма вольтту чыңалууга эсептелинген приборлор болот экен эгерде биз аларды удаалаш туташтырып алсак анда алардын чыңалуусу чоңоюп кетет экен ал эми жарыш туташтырсак алардын чыңалуулары бири бирине барабар болгондуктан биз аларды дайыма жарыш туташтырышыбыз керек экен демек балдар бүгүнкү сабакта силер күндөлүк турмушубузда колдонуп жүргөн ар кандай электрдик приборлорду кандай жолдор менен туташтыруу ыңгайлуу экендигин карадыңар жарыш жана удалаш туташтыруу биздин электр ә, энергиясын үнөмдөөгө жана ыңгайлуулугуна жараша өткөргүчтөр электр приборлор жарыш жана удалаш туташтырылат экен силер эмки сабакта өзүңөрдүн үйүңөрдөгү электр приборлору электр тармактары үйлөрүңөрдө кандай туташтыргандыгын байкап көргүлөчү жарыш туташтырылганбы же удалаш туташтырылганбы мындан сырткары китебибиздин теманын артындагы көнүгүүлөрдү иштеп келгенге же отуруп алып иштегенге аракет кыласыңар деп ишенем Андемесе бүгінгі бүгүнкү ұшын ушуну менен аяктады көңіл бурганыңар үшін чоң рахмат саламатта калгыла балдар